Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар! Таан Турдумаматович, мен ушул жанагы жайыттар жөнүндө мыйзамга өзгөртүү, мыйзамды караштын алдында мен информация берип коеюн дедим эле да. Дагы бир жолу, урматтуу коллегалар, сиздерди эскертип кетет, бул мыйзамдын максаты эле, бир эле максаты бар: биздин жайыттарды менчиктештирүү. Бул мыйзам биздин улуттук кызыкчылыкты, элдин кызыкчылыгына дагы каршы мыйзам. Ошондуктан мына биздин бүтүндөй элибиз да каршы чыгып атат. Мына менин колумда мына документ, 10 000ден ашык Кыргызстандын бүт аймактарынан, бүт облустарынан келген, каршы чыгып аткан 10 000ден ашык кол турат. Бул жалпы бүтүндөй, бул бир айда эле чогулган колдор да. Анан кийин жалпы эле элибиз бул мыйзамга каршы. Ошондуктан ушуга эгер элдин жанагындай каргышыга калып калбайык десеңер, ушул законго каршы беришиңиздерди, колдобой каршы беришиңиздерди мен сиздерден суранып кетем. Чоң рахмат.